АКШ-нын Кыргыз Республикасынын элчиликтин демократиялык комиссиянын ички долбоорлор программасынын колдоосу менен Дан Азат коомдук уюму тарабынан Баткен областында Ачык Баткен биз билебиз, биз чечебиз, биз башкарабыз активдүү маалыматтык саясатка көмөктөшүү долбоору ишке ашырыла баштаганын маалымдайбыз. Долбоордун максаты жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын маалыматтык саясатын жакшыртууга жана алардын маалыматтык саясат пландарын иштеп чыгууга багытталган. Учурда долбоордун иш планына ылайык жана долбоорду ийгиликтүү ишке ашыруу максатында райондук мамлекеттик администрациясына жана айыл өкмөттөргө долбоорду тааныштыруу, кызматташтыкты бекемдөө жана долбоорду биргеликте ишке ашыруу үчүн айыл өкмөттөрү менен кызматташтык меморандумдарды түзүү боюнча баштапкы таанышуу иш-чаралары жүргүзүлүп жатат. Алсак долбоордун алгагында бүгүн Баткен шаарында Кадамжай районунун айыл өкмөт башчыларына долбоор тааныштырылып, меморандумга кол коюлду.